Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, Красавский YouTube каналынын көрүүчүлөр! Сиздердин вниманияңыздарга 5 минутка бүгүн Arrizo S8, убийца Toyota Camry, убийца К5, убийца Hyundai Sonatалар дешет в народе. Итак, туугандар, Arrizo 8 максимальный комплектацияда. Самое первое, на что стоит обратить внимание дегенче, ичине карасаңыздар, Мерседеске окшоп кетет экен, судя по переключателям. Вот электропривод сидений, да, память сиденьялар бар экен. Бул жагы прям Мерседестин өзүндөй эле экен, чынын айтсам. Именно Arrizo 8ди, туугандар, производительдер максимально качественный кылабыз деп ойлойт го дейм, потому что материалдарын караганыбызда, эшиктери, могу, дверной карттары бар жогу жумшак, эшиктер ачылып жабылганына караганда, мындай весиге караганда, действительно качественный материалдар билинип турат. Двойное остекление экен, соответственно, шумоизоляциясы жакшы болот экен. Так, өзүңүздөр билесиздер, китайцтер максимально өзүнүн машиналарын электрика менен пичкать этишке аракет кылышат. Ну, комфортту жакшы көрүшөт, менин оюмча, китайцтер. И бул машина тоже не исключение дегендей: передний сиденье обогревтери бар, задний сиденье обогревтери бар, зарядочниктер, USB входдору бар. Могу подлокотниктер Мерседестердикидей ачылат экен, ачылып жабылат экен тоже. Закос прям под качество болуп атат, менин оюмча. Мультируль, лепестки для переключения механический, да, скорость бар, автохолд, адаптивный круиз контроль, удержание полосы тоже бар экен. Полностью сенсорный приборный панель. Соответственно, ключу, автозапуску бар экен. Багажник автоматически ачылат экен, пакеттер менен аркасына келсеңиз машинанын. Даже автопарковкасы бар экен, помощь при парковке тоже бар экен. Так, туугандар, дагы эмнеси жок экен бул машинада? Чынын айтсам, баары жок эле бар деп ойлодум. Зарядник телефона тоже имеется. Arrizo 8 плюс еще видеорегистратор. Могул жерде көрсөңүздөр болот, вот встроенный прям машинага бар экен видеорегистратору. Не каждый машинада, кстати, ошондой бар. Биз недавно вот дагы бир машинаны неме кылганбыз, обзор кылганбыз, аны кийинирээк көрсөтөбүз сиздерге. Багажнигин көрсөтүп коелу. Круговой обзор, камера заднего вида, там полностью бар жогу бар экен. Полноценный запаскасы бар экен, докатка эмес экен. Это, конечно, плюс деп ойлойм. Вот ушундай, туугандар, убийца Камри Arrizo 8. Эшиктери жабылышыга караганда, шумоизоляция, двойной остекленияларга караганда, действительно машина качественный болуп чыкты деп ойлойбуз. Итак, туугандар, ушул машиналар бүгүнкү күндө первоначальный взнос менен 300 000 болуп чыгып атат, айына 115 миңден болуп чыгып атат 36 айга. Первоначальный взносу жетпей жатса, индивидуально номерге чаласыздар, 2-3 айга бөлүп бергенге возможностубуз болот. Ошондой, туугандар, чоң рахмат. Келе жаткан жаңы жылдарыңыз менен куттуктайбыз. Дагы көрүшөбүз. Саламу алейкум.